Bu yıl may bolovgen özü 33. aprelde. Добрый день, уважаемые коллеги, уважаемые соотечественники. По оперативным данным, на утро 33 апреля в республике лабораторно подтвержденных случаев среди населения коронавирус составляет 130 человек. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2019 жылдын 1 августындагы 395-чи токтому менен жактырылган банкроттук жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына банкроттук жол жоболорун бизнес жүргүзүү эл аралык рейтингиндеги төлөө жөндө комитет төмөнкүдө корутундуга келет. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2019 жылдын 11 июндагы наносит пандемия коронавируса. Сөөктө тил жок. Эң негизгиси бул иммунитетти түшүрбөш керек, анан настроениени түшүрбөш керек. Иммунитетти түшүрбөш үчүн эмне керек? Бул албетте бул кыргыздын күчтүү тамагы, кыргыздын беш бармагы. Тамашалап айтсам анча-мынча Шакинин арагы. Лай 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 лай. Ди лай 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 лай. Ди лай лай. Друзья рядом, душа кайфуй. Вокруг красотки, взглядом колдуй. Опьянил совсем, в голове дурман. Ушунча өкмөткө жардам берип отурабыз. Ошонун негизинде биз 27 апрелди 15 апрелге чейин узартып коёлу деген эле ниет. Да что ты, черт побери, такое несешь? Ассалам алейкум. Туугандары, бир нерсе сурайын дегем да. Быйыл май болуп экен өзү. 33 апрелде спикер кайра 27 апрелден 15 апрелге чейин дейт. Майды өткөрүп 61 август апрелден жаңырат дейт кайра бирөө. Мен ошондо майда тууган күнүм болуш керек эле өтүп кетеби? 45 чыкпай калам ошондо мен. Эмне жылы эски эле калтып болуп кетеби? Непонятно болуп атат го бизде.